Достор, кандайсыздар? Жалаң эле VIP 1 тарифин ала бербей, VIP 2 тарифин алып көрөйүн дедим. Мынакей, баардыгында ключ турат. VIP 2 тарифинде, 25 долларлык тарифте ключ жок. Завершить ти басабыз. 25 доллар салып, күнүнө 7 доллар 20 цент иштесек болот экен. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Отзывать деген жерди басып, бул жерден өзүбүздүн адресибизди алабыз. USDT алып алганыбыздан кийин, мынакей, 7 доллар 20 цент деп жаздык. Бул жерге адрести койдук и бул жерге паролду жаздык. Без комиссия чыгат экен. Подтверждение ни басабыз. Акча успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. VIP 1 тарифи 10 доллар турат экен, 2 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 2 тарифи 25 доллар турат экен, күнүнө 7 доллар 20 цент иштейт экенбиз. Бул тариф азыр 10-ай болсо, 12-айга чейин иштеп берет экен. Ошондо бир ай иштеп берет экен, бир айдын ичинде. Ал эми 10 доллар салсаңыздар, ошондо бир айда 156 доллар иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф, жок, 2 айда, 2 айда, 2 айда экен, достор, 2 ай иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 80 доллар турат экен, күнүнө 22 доллардан. Андан кийинки тариф 180 доллар турат экен, күнүнө 50 доллардан иштейт экенбиз да. Ушундай экен, аябай чоң проценттер менен төлөп берет. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана эмес, андан бир аз чоңураак VIP 2 тарифин алдык. 25 доллар салып, 7 доллар 20 цент чыгарууга койдук. Анан, достор, албетте, команда түзүп иштегенибиз жакшы. Команда деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан бул жерде подарка нын эмблемасы турат. Ушул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 1000 доллардан өйдө акча салса, ушуну айлантып, кошумча бонус алсаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу тил тандап аласыздар. Азыр орус тилинде турат. Англис тилин тандасак, биздин сайттын ичи англисче болуп калат. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот. Бул жер аркылуу админ менен байланышып, бул жер аркылуу группасына кире аласыздар. Анан бул жер аркылуу акча саласыздар. Акча салганда мен USDT BEP 20ны колдоном. Мына, достор, 12-10-ай 2024-жылы 1ден 12 мүнөт өткөндө 7 доллар 20 цент чыгарууга койдук. Биздин балансыбызга 7 доллар 20 цент без комиссия келип түштү. Мынакей, көрсөңүздөр болот. 2024-жыл 10-ай 12си 1ден 12 өткөндө түштү. Биз да бул жактан 12 өткөндө чыгарган экенбиз. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, акча без комиссия чыгат экен. Бирок деген жер бар, албетте, комиссия бар, ой, риск бар. Бул сайтта аябай жакшы процент менен төлөп берет, аябай көздү кызыктырган жакшы процент менен. Анан бирок канча иштеши белгисиз, риск чоң. Рискке даярдар гана иштесеңиздер болот. Ошол, достор, акыркы акчаңыздарды салбаңыздар. Кредит алып же болбосо карыз алып акча салбаңыздар. Дагы эмне айтайын? Мен деле бул сайтка эч кандай гарантия бере албайм. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Мен VIP 2 тарифин алдым, 25 доллар салып, 7 доллар 20 цент чыгарып алдым. Анын баардыгын көрсөтүп бердим. Ошол, достор, иштөө же иштөбөө, бул албетте өзүңүздөрдүн чечимиңиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.